Жогорку кеңеш президентке министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловду кызматтан алуу сунушун берди. Акылбек Жапаров, Wildberries, жоопкерчилиги чектелген коомунун негиздөөчүсү жана башкы директору Татьяна Бакальчукту кабыл алды. Бишкекте президент Садыр Жапаров жана өлкөгө расмий сапар менен келген Германиянын президенти Франк-Вальтер Штайнмайердин расмий жолугушу аз эми болуп өттү. Германия Федеративдүү Республикасынын федералдык президенти Франк-Вальтер Штайнмайер расмий сапар менен Кыргызстанга келди. Ал Арча резиденциясында президент Садыр Жапаров менен расмий жолугушуусу өттү. Анда тараптардын өз ара кызыктырган кыргыз-герман өнөктөштүгүнүн чыңдоо жана мындан ары тереңдетүүнүн актуалдуу маселелери талкууланды. Урматтуу Штайнмайер мырза, сизди жана Германия делегациясын Бишкек шаарында расмий сапарыңыз менен тосуп жатканыма абдан кубанычтамын. Биздин өлкөдө сизди Кыргызстандын досу, белгилүү саясатчы жана Борбордук Азия боюнча дасыккан тажрыйбалуу эксперт катары таанышат. Буга чейин сиз тышкы иштер министри катары биздин өлкөгө бир нече жолу келгенсиз. Бүгүн сиз Германиянын федералдык президенти катары келип отурасыз. Биз муну Германиянын Кыргызстан менен кызматташууну активдештирүүгө даярдыгын жакшы бир белгиси катары кабыл алабыз. Бүгүнкү сүйлөшүүлөр кыргыз-герман кызматташтыгын кеңири талкуулоого жакшы мүмкүнчүлүк берет деп терең ишенем. Кыргызстан Германияны Европадагы эң маанилүү өнөктөштөрдүн бири катары эсептейт. Эки тараптуу мамилелер салттуу жакшы жана достук байланыштардын фундаментине ээ. Эки өлкөнүн кызматташуусуна 31 жыл болду. Биз 30 жылдан ашык туруктуу динамикалуу өнүгүп жаткан мамиледебиз. Буга мурдагы жылдары өткөн президенттердин деңгээлинде гана эмес, эки өлкөнүн министрлеринин деңгээлинде да болуп өткөн эки тараптуу сапарлар далил боло алат. Германия мындан ары да Кыргызстанга ар тараптуу колдоо көрсөтүүгө, ошондой эле энергиянын кайра жаралуучу булактары жаатында тажрыйба алмашууга даяр. Сиздин өлкөдө бул үчүн абдан жакшы шарттар бар. Бул сапар биздин өлкөлөр ортосундагы достукту жана кызматташтыкты мындан да бекемдөөгө өбөлгө болору шексиз. Бүгүн биз германиялык өнөктөштөрүбүз менен мазмундуу жана жемиштүү сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Жолугушуунун жүрүшүндө биз конструктивдүү негизде жана достук маанайда Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын кеңири маселелерин талкууладык. Ошондой эле саясий, экономикалык жана маданий гуманитардык өз ара аракеттенүүнү бекемдөө боюнча мындан аркы биргелешкен кадамдарды белгиледик. Өз ара кызыкчылык туудурган баардык чөйрөлөрдө өз ара аракеттенүүнү активдештирүүгө даяр экенибизди билдирдик. Биз 30 жылдан ашуун убакыттан бери ийгиликтүү кызматташып келебиз. Биздин байланыштарды узак мөөнөттүү достук байланыштар катары мүнөздөгө болот. Биздин германиялык досторубузга Германиянын көмөгү менен өлкөдө ийгиликтүү ишке ашырылган жана иштеп жаткан долбоорлору үчүн терең ыраазычылык билдирем. Алар албетте биздин элибиз үчүн абдан маанилүү. Кыргыз Республикасы Германия менен достук мамилелерди жогору баалайт жана аны баардык чөйрөлөрдө өзгөчө актуалдуу эл аралык шарттарда андан ары кеңейтүүгө багытталат. Кызматташтыктын конкреттүү багыттарын талкуулоо үчүн жогорку деңгээлдеги сапар алмашуу конкреттүү кадамдардын бири болушу мүмкүн. Азыркы учурда Кыргызстан Кыргызстанда жасалган аттуу маркасы менен продукцияны Европа рыногуна киргизүүгө шарт түзгөн Европа Бирлиги тарабынан Кыргызстанга берилген ВСБ плюс статусунун алкагында Германия жана Европа менен кызматташтыкка кызыктар. Бизге каршы бир топ жыл өткөнүнө карабастан биз ошол артыкчылыгыбызды колдоно албай келип атабыз. Өндүрүш товарларыбызды, өзгөчө айыл чарба продукциясын Евросоюздун рыногуна киргизе албай атабыз. Мен жана айтканда Евросоюздун рыногу дүйнөдөгү эң чоң үч рыноктун бири. Ал биздин проблемабызды
президент Штайнмайер укту. Özümdün tege tasirin şu Germaniya hükümetinin aldına koyup infrastrukturalarının aldına dağın koyup jardam berem деп убадасын айтты. Кыргызстан Европада жана дүйнөдө экономикалык жактан өнүккөн өлкө болуп саналган Германия менен экономикалык кызматташтыкка кызыктар, айыл чарба, энергетика, туризм жана башкалар кызматташтыктын перспективалык багыттары болуп саналат. Мамлекет башчысы бул расмий сапар эки өлкө ортосундагы достукту жана кызматташтыкты мындан ары бекемдөөгө өлгө болорун белгиледи. Айчопон Мукашева, Самаган Аттокуров, 7-чи канал. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Германиянын президенти Франк-Вальтер Штайнмайер менен кеңейтилген форматта сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө каржылык жана техникалык кызматташуу маселесине токтолуп, Германия тарапка Кыргызстандын финансылык жана техникалык кызматташуу боюнча Германиянын өнөктөш өлкөлөрдүн тизмесине киргизүүгө колдоо көрсөтүүнү суранды. Германия тарапка 14,9 миллион евро өлчөмүндөгү карызды конверсия кылганы үчүн ыраазычылык билдирүүгө уруксат этиңиздер. Учурда бул каражаттар өлкөнүн аймактарында жашаган тургундарга негизинен калктын аялуу катмарына ипотекалык насыя берүүгө багытталууда. Кыргызстандын тышкы карызын Германия биринчилерден болуп конверсия кылууга даярдыгын көрсөтүп, башка өлкөлөргө жакшы үлгү болду. Биз сиздин жакшы иш-аратыңызды жогору баалайбыз. Ушуга байланыштуу Германия тарапка экология жаатындагы долбоорлорду ишке ашырууга тышкы карызды алмашуу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуш кылам, деди Жапаров. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Wildberries жоопкерчилиги чектелген коомунун негиздөөчүсү жана башкы директору Татьяна Бакальчукту кабыл алды. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар электрондук коммерцияны өнүктүрүүнүн келечеги жана Wildberries базарынын алкагында кызматташуу мүмкүнчүлүгүн талкуулашты. Акылбек Жапаров белгилегендей, министрлер кабинети чакан бизнести өнүктүрүү үчүн баардык күчтү жумшоодо өзгөчө ата мекендик продукцияны экспорттоого тиешелүү болсо, анын кагында Кыргыз Республикасынын улуттук почта оператору Кыргыз почтасы менен кызматташууну өнүктүрүү маселеси талкууланды. Өз кезегинде Татьяна Бакальчук Кыргызстандагы жеңил өнөр жайынын өнүгүшүнө жогору баа берип, кыргыз өндүрүшүнүн товарлары Wildberries'де өзгөчө орунду ээлегенин белгиледи. Кыргызстандын өкмөтү чакан бизнести өнүктүрүү үчүн абдан жагымдуу шарттарды түзүп жатат. Бул жеңил өнөр жайынын уникалдуу кластери. Айрыкча үйдө отурган кыз-келиндер тигүүчүлүктү гана үйрөнбөстөн жасаган буюмдарын сатып, сооданы дагы үйрөнүп көнү кубандырат, деди Татьяна Бакальчук. Мындан тышкары тараптар инвестициялык долбоорлорду талкуулашты. Тактап айтканда, компания Чүй облусунун аймагына ири логистикалык борбор курууга кызыктар экендигин билдирди. Бүгүн 22 июнда Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар Кыргыз Республикасынын социалдык камсыздоо чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө жана 2021 жылдын апрелинде жана 2022 жылдын сентябрында болуп өткөн окуялардын кесепетинен курман болгондордун үй бүлө мүчөлөрүн жана жабыр тарткан жарандарды социалдык коргоо жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда каралып колдоо тапты. Мыйзам долбоору боюнча эмгек социалдык коргоо жана миграция министринин орун басары Нурдөөлөт Базарбаев баяндама жасады. Анын айтымында мыйзам долбоору 2021 жылдын 28-30 апрелинде Баткен облусунда жана 2022 жылдын 14-17 сентябрында Баткен жана Ош облустарында болгон окуяларда каза болгон жана жабыркаган жарандардын үй бүлө мүчөлөрүнө мамлекеттик колдоону күчөтүүгө багытталган. Ошондой эле 2002 жылдын 17-18 мартында Жалал Абад облусунун Аксы районунда жана 2010 жылдын апрель-июнь айларында болгон окуянын жабырлануучулары да камтылган. Жогорку Кеңеш президентке министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловду кызматынан бошотуу сунушун жөнөттү. Чечимди 72 депутат колдоп, 3 каршы болгон. Эскерте кетсек, Эдил Байсалов менен депутаттардын ортосундагы пикир келишпестик өкмөт мүчөсүнүн парламенттин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынындагы сөзүнөн кийин башталган. Ал парламенттин чечимдери кеңеш берүүчү мүнөздө гана экендигин айтып, депутаттарды сындаган болчу. Парламенттин бүгүнкү жыйынында айрым депутаттар Байсаловко кине коюп, кээси аны мамлекеттик чык кынчылыкка да айыптады. Натыйжада эл өкүлдөрү Жогорку Кеңештин төрагасынан Байсалов боюнча чара көрүүнү талап кылган.
Алай районунун Терек айылындагы селдин кесепеттерин жоюуга 64 адам тартылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, анын ичинен 53 министрликтин адистери тартылган ыкчам топ тарабынан тактоо иштери жүргүзүлүп, техникалардын жардамы менен сопу корогон Терек Уна жолунун 2,5 чакырым аралыгы тазаланып, каттан бир тараптуу ачылды. Мындан сырткары электриктер тарабынан электр жарыгы калыбына келтирилди. Учурда өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Урматбек Шамырканов жеринде координациялоо иштерин жүргүзүп, белгилей кетсек, 21 июнда кечке жуук аталган аймакта катуу жаандан улам сел жүргөн. Анын кесепетинен Терек айылында бир үйдүн жер төлөсүнө, 33 үйдүн короосуна, 3 социалдык объекттин короосуна сел суулары кирип, сопу корогон айыл менен Терек айылдарынын байланыштырган ички чарбалык жолдун 7 чакырымынын 3 тилкесинде сел калдыктары жолду жаап, каттам үзүлгөн. Ошондой эле электр мамычасын сел агызып, электр энергиясы үзгүлтүккө учураган. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы тестти тапшырган тилден көз карандыбы деген суроого билимди баалоо жана окутуу усулдары борбору жооп жарыялады. Суроолор орусчадан кыргызчага которулат деген туура эмес. ЖРТ-нын тапшырмалары эки тилде түзүлөт. Муктаждыкка жараша суроолор орусчадан кыргызчага, кыргызчадан орусчага которулат. Мындан тышкары кээ бир предметтер бир гана тилде түзүлөт. Атап айтканда аналогиялар жана сүйлөмдөрдү толуктоо кыргыз же орус тилинин практикалык грамматикасы. Быйыл негизги тесттин окуу жана түшүнүү бөлүмүндө бир топ кыргыз авторунун кыргыз тилинде жазылган тексттери колдонулган. Ага ылайык суроолор кыргыз тилинде түзүлгөн. Бирок кыргыз класстарында окуган окуучулардын жетишкендиктери орус класстардыкына караганда төмөн. Муну буга чейинки билим берүү жаатындагы бир нече изилдөөлөр тастыктаган. Борбордун негизги принциптеринин бири бардык абитуриентке бирдей шарт түзүү. Мындан улам кыргызча оңойраак, орусча татаалыраак тапшырмаларды түзүү талапка туура келбейт. Эки тилде тең тапшырмалар татаалдыгы боюнча бирдей санда берилет деп айтылат борбордун түшүндүрмөсүндө. Ортодон 226 балл алдым. Быйыл жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен алтын сертификатка 54 окуучу татыса, алардын арасында Сабина Маратбек кызы да бар. Ал Жалал Абад облусу боюнча алтын сертификатка татыган жалгыз бүтүрүүчү болду. Сабина Жалал Абад шаарындагы Билимкана жеке менчик мектебин аяктады. Ал тестирлөөгө сентябрь айынан тарта эле даярданып баштаган. Ортога сентябрдан баштап эле даярданып келгем. Ортода 226 балл алдым. Даярдыкты мугалимдердин жардамы менен даярдандым. Бирок марттан баштап аябай катуу даярданып баштадым. Алар да мени аябай колдоп жатышты. Атам мени башынан баштап алтын сертификатка аракет кыл деп мага мотивация берип жүргөн. Эң негизгиси аракет кылыш керек. Күнүгө 2 сааттан, 1 сааттан хотя бы даярдансам, обязательно результат болот. А эгер жүрүп-жүрүп эле анан акырында бир ай калганда даярдансаң, конечно, эч кандай результат болбойт. 20 июнда билимди баалоо жана окутуу усулдар борбору билим берүү жана илим министрлигине 2023 жылы жалпы республикалык тестирлөөдө жогорку упай топтоп алтын сертификат алуу укугуна ээ болгон 54 окуучунун тизмесин тапшырды. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча 223-төн 235-ке чейин упай топтогондор: Бишкек шаары 39, Ош облусу 4, Ысык Көл облусу 2, Чүй облусу 2, Баткен облусу 2, Нарын облусу 2, Талас облусу 2 жана Жалал Абад облусу 1. Жалал Абад облусунда 11-нчи классты бул жылы 9927 окуучу аяктап, анын ичинен жалпы республикалык тестирлөөгө 6105 окуучу катышкан. Жыйынтыгында облус боюнча бир окуучу гана алтын сертификатка татыган. Жалпы республика